Саламатсыздарбы, урматтуу теле көрүүчүлөр, урматтуу кыргыз эли. Бүгүн сиздер менен жаштар сүйлөсүн теле долбоору Жалал Абад областына караштуу Токтогул районунун Торкен айыл өкмөтүндө, тактап айтканда Торкен маданият үйүндө жаштар менен 8-9-10 класстын жаштары менен бүгүн сиздер менен жаштар сүйлөсүн теле долбоору кайрадан Токтогулдан. Саламатсыздарбы. Ушул Токтогул районунун Торкендин жаштары бүгүн сиздер менен чогу балдар жана ата энелер деген темада бүгүн сиздер менен сүйлөшөбүз. Андыктан алыстабай биз менен болуңуздар, кызыктын бардыгы алдыда болот. Бүгүн урматтуу теле көрүүчүлөр, сиздер менен биз балдар жана ата энелер деген теманы тандап алдык. Анткени бүгүнкү балдар, бүгүнкү секелектер, эртеңки келинчектер, бүрсүгүнкү жеңелер, андан кийинки энелер ушулар. Ушул балдарыбыз кандай таалим тарбия алып атат, кандай жүрүп атат, ата энелер менен, тактап айтканда эже агайлар менен чогу ушул залда бүгүн сиздер менен маектешебиз. Биз менен бирге болуңуздар. Анда ушул биздин коногубузду тааныштырып өтөйүк. Урматтуу, сымбаттуу коомдук ишмер, Дилмирөгү адеп, ахлак жана маданият борборунун мүдүрү Өзбекайзы Чотонов конокто. Урматтуу жаштар, урматтуу биздин Торкендик туугандар, азыркы биз айтылып аткан, силер көтөрүп жүргөн ушул балдар жана ата энелер, силерде кандай ата энелерге болгон урматсый барбы же жокпу? Анда кээ бир биздин ата энелерибиз, кээ бир биздин эже агайларыбыз айтып калат, тактап айтканда азыркы балдардын тарбиясы курусун, булар тескери кетти дегендер бар. Тактап айтканда ушул батыштын саясаты, батыштын вирусу кирди дегендер да бар. Силер ошого кошуласыңарбы же кошулбайсыңарбы? Кошулбайсың, э? Анда ушул биздин коногубуз бар. Ушул коногубуздун эки ооз сөзүн угуп туруп, андан баштасак. Ассалому алейкум. Азыр күндөн күнгө биздин балдарыбыздын өзүнүн ата энелерине болгон мамилеси начарлап баратат. Тилекке каршы телевизордон, кинолордон көргөн нерсесин жазап атат. Көптөгөн кыздар, балдар өзүнүн ата энелерин ыза кылат экен, кордойт экен, коркутат экен. Кээ бирлери ошо коркутуп азылып өлгөндөр да бар. Өткөндө бир район көрсөк, бир жылда 6 балдар, кыздар азылып өлүп турат да. Ошо ата энесин коркутуп, мага жин салып бербейсиң, мага сотко алып бербейсиң деп 6 азылып өлүптүр. Мына ошондой ата энесин коркуткандар да бар, ата энесин ыза кылгандар бар. Өткөндө бирөө айтат, мага жибер дейт кызын окутканга. Анан келсем ар жерден карыз алып өрүптү дейт. Анан кийин ата энеси мага звондойт дейт, төлөп койчу, анан кийин мен сага акчасын бересиз деп, контрактын төлө деген, мен 8000 сом бергем дейт, ушу жарымбыз жылдыкын төлөп кой деп. Төлөдүңбү десем, төлөдүм деп айт дейт. Анан кийин карасам 4000 төлөп дейт, 4000 жок дейт. Анан кошунам айтат, сен алдагы карындашың мага 6000 сом карыз деп. Анан эмне алды эле десем, ошо сигарета, пиво, ар нерсе алып жүрүп дейт да. Ошо жапжаш барган кыз, айылдан барган кыз, ошо ушундай болот да. Демек анан ошо көптөгөн жаштарыбыз, балдарыбыз ошо ата энесин алдап, мен окууга барам, мен окуйм деп алып бара алат да, анан кийин окубай эле ошо сигарет чегип, тамеки чегип, жанагындай ичип дискотекаларга, башкаларга акчасын коротуп, атасынын энесин ошо контракт төлөтүп, убара кылып, анан эч нерсе окубай деле жүрөт да. Ушундай болуп жанагындай ата энелерге жанагындай туура эмес мамиле болот. Анан бир жерге барсак айтат да, бир мектепте ата энелерди кийин биз чоңойгондо багасыңарбы десек, ата энелерди дейт бөлүп коюш керек дейт. Анан эмнеге десем, алар бизге мешет этет, биз аларга мешет этебиз дейт да. Мына ошондой балдар да көп болуп атат. Ошо ата энесин кийин ойлобой таштап кеткен балдар көп болуп атат. Демек ушул азыркы айтылган сындарга силер кошуласыңарбы? Туура эле айттыбы же туура эмес айттыбы? Туура эмес, э? Анда азыр 21-чи кылым, балким бул жаштардын ою дагы жөндүү. Анда жаштар сүйлөсүн. Кимдер бар? Мүмкүн ата энеңер туура эмес, силер түшүнбөй жатат. Силер түшүнбөй, балким силер дискотека барам десең жөрбөй жатат. Силер ойноп күлүшүңөр керек, жыргашыңар керек, э? Туурабы? Азыр жаштык кез деп коет, анан 11-чи класс болуп атсаңар. Саламатсыздарбы, менин атым Руслан кызы Айзат, мен сенин Аманкам Амыр атындагы орто мектептин 8-б классында окуйм.
Bu ата-энелер окуучун балдарга балдар ата-энелерге эмне айтат дегенге кошулбайм. Анткени биздин ата-энелер бизди багып чоңойтуп ушул даражага алып келгенден кийин биз аларды бөлүп койсок аларга урмат көрсөтпөгөн болобуз. Биз аларды чоңойгондо багышыбыз бул бизге биздин милдетибиз деп ойлойм. Анткени булар биздин биз келечек болгондо алар бизди ошол келечекке даярдап өстүрүшөт да. Ошол силер ата-энеңердин айтканын силер угасыңарбы? Айтканын аткарасыңарбы? Мен өзүм жеке өзүм аткарам. Анткени мен өз атемди сыйлайм деп ойлойм. Сыйлайм, э? Жакшы. Дагы барбы бияктан эже агайлардан, кыздардан? Мисалы силер да ата-энеңер окууга барбы кызым, бирден эле күйөөгө эле чыгып ал. Балам окууга барбай эле бирден эле үйлөнүп анан кийин мага жардам бер десе силер макул болосуңарбы? Кантесиңер анан? Азыр окууңар келип атат. Макул болосуңарбы ушундай сунуш айтса? Мен Руслан кызы Нурзат болом. Аманка Мамыров атындагы 8-б классынын окуучусу болом. Мындайга мен кошулбайм, анткени ар бир бала окуп, өзүнүн келечегин жакшы өткөргөнгө аракеттенет. Ал эми ата-эне да ошону коштошу керек. Анткени ар бир ата-эне өз баласына жакшылыкты каалайт. Мындай кой окуй эле кой балам, сен менен жүрөр деген ата-энени уккан эмесмин. Анткени бул мынткен ата-эне өз баласынын келечегин бузган болот. Бундай бала окубай калган бала ушундай айылдарда кетмен чаап же болбосо ар кандай ар бирөөнүн ишин кылып жүрөрсө бул өзүн сыйлап алганга жатат. Анткени ар бир адам өзүн сыйлап өзүн жакшы окууларга окуп бөлөк мамлекеттерди эл жерди көрүп аң сезим өстүрүүгө аракеттениш керек. Демек сенин ата-энең эмнени окуган? Кайсы окууну бүтүргөн? Менин ата-энем 10-чу класста бүтүп андан кийин окуп алыптыр. Анткени илгери менин апам ар кандай мясо комбинаттарда иштеп, ал эми атам окууну бүткөндөн кийин суу чарбасында иштеген экен. Азыр суу чарбасында иштейт, 25 жыл болуп калды уже. Суу чарбасынын азыркы учурда начальник болуп иштейт. 10-чу класста эле? 10-чу классты бүтүргөн. Начальник болуп иштейт. Анан боло турбайбы 10-чу класс менен эле начальник болсо? Жок, азыркы учурда мындай болбойт да. Азыркы учурда окубай туруп ишке кирүү кыйын деп ойлойм. Демек сиздин көз карашыңыз боюнча окуш керек, э? Окуш керек. Окуп ушундай кызматтарга барса болот. Атаң сага мисалы айтса, кызым бул деле жакшы иш. Күйөөгө чыгып алып, үй бүлө курган деле жакшы иш. Эми барганда эмне кызым, мына биз деле энең экөөбүз окубай эле, мына жакшыныкай эле. Мен атам атпайбыз биздечи? Менин атам эч качан мынтип айтпайт окуба деп. Наоборот, окуп, билим алып, бөлөк эл жерди көрүп кел деп айтат. Көбүнчө өзүңө жаккан окууну тандап ал деп айтат. Демек билимдүү илимдүү бол дейт, э? Анда жаштар сүйлөсүн барбы? Кыздардан, жигиттерден? Торкендиктер барбы? Мындай. Мен ойлоп жатам, бул ушул азыр эле Өзбек ажы айтып кеткен ой, бул өзүн автордук ой окшойт депчи. Анткени кантип эле ата-эне өзүнүн баласына балта чапсын, тагдыриначы. Туура кездештиребиз, өз үстүн айланабыз да деле бар. Кээ бир адамдар бакытын кетмендин учунан табат. Кээ бир адамдар калемдин учу менен табат. Өзүбүздүн чөйрөбүздөн эле кездештирип жүрбөйбүзбү? Анан кантип эле ушул бардыгы эле ата-эне мындай баласынын билимдүү болушун мындай каалайт, э? Каалайт да. Мисалы, менин оюмча менин апам өз үй бүлөдө өзү эки бир тууганбыз. Сиз канчанчысы? Болгон экинчи кичүүсүмүн. Болгон мүмкүнчүлүгүн жумшап мындай окутууга аракеттенет да биздичи. Анан жана ал бул туура эмес болуш керек. Мүмкүн кээ бир ата-энелер бардыр, бирок алардын да дүйнөсү караңгы адамдар деп ойлойм да. Ошол баласын окууга мындай окубаган бала турмушка чыгып кантип жыргап кетсин? Сиздин оюңузчачы, бакыт деген өзү эмне? Бакыт деген бул адамдын адам келечекке максат коюп туруп ошого жеткен умтулуу гана эмес, ошого жеткенде анан кийин ошол бакытты табат деп ойлойм да. Жаштар сүйлөсүн. Анда ушул кыздарыбызга жакшы кол чаап коебуз. Ушул азыркы мисалы силер мына кыздар, силерде ата энеңер дискотекага барба деп тыят турабы? Бирок азыр 21-кылымда. Мүмкүн ата энеңер туура эмес түшүнүп аткан силерди.
түшүнбөй жатат. Ата-энелер тиги кылымда калып калсыңар, бул кылымдасыңар. Ушул туура эле, мисалы, азыр силер эми жашсыңар, ойношуңар керек, күлүшүңөр керек, отуруштарга барыш керек. Анан кээде ата-энелер айтат да, жок, андай эмес деп, кээде мындай силерди жакшы жумуш кылсаңар деле, жакшы окусаңар деле эмне тилекке каршы жибербей койгон учурлар бар. Анан капа болуп таарынып, анан кээде азынып өлгөндөр болуп атат. Ошолорго силердин көз карашыңар кандай? Нургазы кызы Азиза 9-чу класста окуйм. Эгерде ата-эне дискотекага барба деп баласын тыйып атса, ал бир гана жакшы жака. Ал жакка барганда мастардын арасында же болбосо өзгөчө кыз кишиге ал жакта болгон мындай тыюу салынышы керек да өзү. Илгеркилер дискотекага барбай эле жашынакка жашап жатышпайбы? Дискотекага барып ойноп күлөм деп түшүнүп алгандар алар жеңил ойлогон адамдар. Дискотекага баргандын ордуна билим алса, ал адамга бакыт деген өзүнүн өзү келет болуш керек. Ал дискотекага барып өзүнүн өмүрүнө балта чаап алышы мүмкүн. Ошол дискотека жалаң мастар барабы? Жок, мастар эмес, жашынакай деле адамдар барат, бирок кырсык кайсы жерде болбосун адамды кайтарып жүрөт. День рождения, день рождения. День рожденияга деле барса болот, бирок ошол жака барганда дагы этияттык менен барыш керек. Атене ар бир жерде кызын болобу, баласын болобу кырсыктардан сактап турууга тийиш. Ал сактабай жиберилген адам адам жиберсе дагы, баласын жиберсе дагы ошол жака жакшы ой менен ал жакта жакшы өткөрүп келүүнү жана алар эч кандай мындай кырсыктарга барбоону же болбосо ичип ичпөөнү тыюу салып туруп жибериши керек. Азыркы ушул жаштар силер баягы туулган күндө барганда эмнелер менен каалоо тилек айтасыңар? Билим алууну, ден соолукта болууну, бактылуу болууну, өмүрүңүз. Жок, түшүнүп атам. Баягы кээде силер мындай шампан менен пиво менен мындай каалоо тилек айтасыңар да, же жөн эле мындай чайды кармап эле отура бересиңерби? Мен өзүм барганда мисалы үчүн жөн эле сок менен эле же болбосо напиток менен айтабыз. Мен өзүм барган жерлерден. Сен барган жерде? Демек ушундай урматтуу жаштар, азыркы мына биздин кыздарыбыздын оюн угуп атасыңар. Демек ушул ойлор туурабы? Биякта жигиттер айтып атат, биздин кыздарыбыз жөн эле жалган айтып атат деп атат да. Ушул жигиттердин айтканы туурабы, туура эмеспи? Бияктан күүрөп шыгырып атат. Азыр тескерисинче кыздардан көп проблемалар болуп атат дейт. Туурабы же туура эмеспи? Ошо мен да кошулам ошого. Мына биякта конокторубуз айтат. Азыр кыздар балдарга караганда более опасный азыр. Анакей, биякта жигиттер анан конокторду айтып атат. Кошуласыңарбы, туурабы же туура эмеспи? Мен кошула албайм бул ойго, анткени кыргызда мындай жакшы макал бар да, беш кол тең эмес депчи. Мен да кошула албайм. Биз бир эле мисалы мейли 10 кыз болсун бир коомдочу, ошол терс жакка бара турган болсо, арасындагы бир жакшы жолдо бараткан кыздардын тагдырына балта чапкан болуп калат мындай сөздөрчү. Сөздөн дагы адам мындай энергия алат, же болбосо сөздөн дагы адам өзүн жоготуп коет да. Анан кийин бир эле адам үчүн баардык коомчулукта кыздардын баардыгын эле ошентип айыптоого болбойт да. Мисалы өзү бир кыз барса бир кыз барбайт андай вечерлерге, дискотекаларга. Анан кийин дискотека дегенде эле бул жерде жалаң мастардын эмесмес мындай чогулуш эмес да. Дискотеканы деле жакшы деңгээлде өткөрсө болот. Мисалы өзү менен тең курбалдаш адамдар менен бийлеп ырдоо деген бул да кудайдан берген бир жакшы нерсе да. Анан кийин дискотеканы деле четке кагып вечерлерге барганда эле сөзсүз мындай аракты колго кармалап анан кийин мас болуп ылжып тостторду сүйлөгөн нерсе эмес да. Сенин атаэнең жүрөбү дискотекага? Мен ушуга чейин день рожденияга түнү менен отурат го азыр. Мен өзүм сурабайм, андай апамдын оюна келбейт дагы. Барбайсың да? Дискотекага кирип көргөн эмесмин. День рожденияга барбайсың? Барган эмесмин. Баргандарга көз карашың кандай? Баргандарга деле көз карашым түз. Мен барган бир жолу, бирок күндүз эле. Бир эле жолу баргансың? Бир эле жолу эмес, көп эле жолу барган. Мен көп эле жолу мындай күнөө эмес да, күндүз барып жашынакай куттуктап куттуктап каалоо айтыш мындай жаман нерсе эмес деп ойлойм. Атың ким? Мен Жалал Абад областына караштуу Токтоол районунун номер 27 Мамыров атындагы орто мектебинин 9-чу б классынын окуучусумун. Бузурман кызы Айчүрөк. Айчүрөктүн айтуунда ушул күндүз дискотекага барсаңыздар баардыгы нормалдуу болот э? Күндүз дискотекага баруу нормалдуу деп буну сиз чыгарып атасыз да менин оюмчачы. Бул күндүз дискотека кандай деп айтсам мындай. Демек ушундай Айчүрөктүн айтуусуна караганда кошулгандар барбы ушул Айчүрөктү колдогондор? Урматтуу жаштарга, менен мен
80-ci yıldan beri işləyib gələtəm uşul klubda. Anan şu diskoteka jönündə bir iki o sözü mən də aytqım gəlib turat. 82-ci yıldan beri biz respublikada şu diskoteka oyunca seminar ötüp anan oşondo şu yerge diskotekanı mən alıp kelgem. Oşondan beri mına giyinki 2-3 yıldan beri şu yaşlar üçün ata-eneler toramız avalda qalıp atışat da men giyinki bir 2 yılda же 3 жылдан бери көп дискотека өткөрбөйм. Суранычы боюнча болуп калса өткөрүп калам. Сурабаса мурункудай болуп байма-бай дискотеканы өткөрө бербейбиз. Анткени көпчүлүк ата-энелердин ой пикирлери начар экен да. А ошо 82-ci жылдан бери дискотека өткөрүп келатып, бир дагы прошествие, бир дагы жаман нерсе, бир дагы туура эмес нерсе болбойт. Бул жерде келинчегибиз экөөбүз иштейбиз, карап турабыз, күнүздү өткөрөбүзбү, кечинде өткөрөбүзбү, баары бир коркунучту сезип турабыз да, кокуз бир кандайдыр бир нерсе болсо, жалпы элге бир жаман көрүнүп калбайлык, элдин дагы бир туура эмес ойдо болуп калбайлы деген ой менен карап дискотекага ошол жаштар көп келеби же орто муундар көп келеби? Эми орто муундар келбейт азыр кийинки убакта. Орто муундар концертке да келбейт керек болсо. А жаштар келет, эми кызыккан бир балдар бар, өзүнчө бир дискотеканы эңсегендер болот. Анан бир эми азыраак ортомун келбейт деп койсо болот. Ошол ичип алып келип чаңытып сиздердин баягы тынчыңыздарды алган учурлар болобу? Болот, андай учур болгондо андайлар менен жекеме-жеке сүйлөшөбүз, же кетирип беребиз, же урушабыз, талашабыз, мушташабыз, эптеп аны да жолго салабыз да. Ата-энелер кой бербейт экен да балдарыңыздардын? Ата-энелер пока мүмкүнчүлүк бербейт, эми ал жерде уруш болот, ичет дейт, туура эмес нерсе. А биз мүмкүнчүлүк бербейбиз бул клубдун ичинде бир нерсе жасашка. Кыскасы, сиз кайсыл жагын колдойт элеңиз? Ушулар келиши жакшыбы? Келсе сиздерге бир аз бюджетиңиздерге тыйын түшүп. Так, эгерде нормальный өтсө, балдардын өздөрүнүн жүрөктөрү жакшы болуп, өздөрүнүн ой пикирлери жакшы болсо өткөрсө болот. Азыр балдар кичинекей балдардан тартып чоң балдарга чейин ой пикирлери начар. Кээде биз көрүп калабыз, бир 8-9 класстын балдары пиво ичет, же бир тамеки чегишет. Кыздар да ичип чегишеби? Кыздарды байкабадым мен чындыгында, биле албайт экенмин. Байкатпайт го анда кыздар? Байкатпайт го, билбейм. Аны көрө элекмин чыны. Рахмат, рахмат, жаштар сүйлөсүн. Анда биздин кыздарыбыз бар. Саламатсыздарбы, мен 11-ci класстын окуучусу Каныбек Кызыгымбат. Бул дискотека, дискотека же вечер десе эле адамдын оюна көп жаман нерсе келет да. А ошол жаман нерсени эле умтулуп, ошол нерсеге гана умтулуп алып биз көп ошондой кандай десем, адамдын көңүлүнө бир тие турган көп адамдар айтып коюшу мүмкүн да. Дискотекада ушундай болот же вечерде мындай болот депчи. Мындай коомдук жайларда адам баласы же жаштар өзүн өзү тыккан жана ишенимдүү алып жүрсө эч качан мындай болбойт болуш керек. Бул жерден ата энелер түшүнгөн ата эне бар, түшүнбөгөн ата эне бар да бул жерденчи. Мисалы үчүн кээ бир ата эне түшүнгөн ата энелер кандай? Атап өтсүн. Мисалы үчүн түшүнгөн ата энелер баласын туура жолго бекем эле баласын бекем эле кармап туруп алганда болбойт да. Мисалы үчүн биз ушуну ата энесинин эле кармагында тура албайбыз да көпкө чейинчи. Биз 11-де бүтүп окуу жайга тапшырабыз. Андай жерде мисалы үчүн бектен аябай кысымга алынып турган бала эркиндикке чыкканда сөзсүз өзүн билгенин жасашы мүмкүн да. Ошон үчүн ата энелер деле баласын бекем кармаган өтө болбойт да. Ошондуктан айтар элем ата энелерге дагы окуучуларга дагы окуучулар өзүнө ишенимдүү жана коомдук жайлардан ишенимдүү жана тартиптүү алып жүрө алса ата энелер да ишенет болуш керек. Ата энелер да ошондой жерлерге ишенимдүү менен жиберет болуш керек. Кээде түшүнгөн ата энелер дискотекага кой берет, түшүнбөгөндөр кой бербейт э? Жок, мен антип эле айтпайм, бирок бул жерден өзүбүздөн гана тасвет этет да. Көп нерсе түшүнгөн ата энелер кой береби, кой бербейби же түшүнбөгөн кой береби? Эми ар бир ата энени бирдей деп салыштырууга болбойт да. Кээ бир ата энелер туура түшүнүп жибериши мүмкүн. Анан жаман ойлоп көп ушундай же айтканда эле биз көп жаман нерсени ойлоп кетебиз да. Анан бул жерде жакшы ойлоп балам кичиндей эме болсун десе жиберет болуш керек. Кымбат, кээде силер ушул ата энелердичи баягы ишендирип ушундай лапшаны илип кеткен учурлар болот да. Анан ошондо кантип ишендиресиңер? Анан мындай да айтыш мисалы үчүн кээ бир өзүбүздөн гана тасвет этет да бул жердечи. Мисалы үчүн ата энебиз менен тыгыз байланышта болуп ата энебиз менен сырдаш болсок албетте мындай баланын ата эне менен баланын ортосунда калп айтуу деген болбойт болуш керек менимче.
Бирок калпайыш керек болуп калсачы. Кымбатка кошолор. Кандай атын, кандай окуу, кандай бала ата-энесине өзүн жаман жака салыш үчүн калпайтат. Билбем кандай окуча айтат аны. Жаштар сүйлөсүн. Мынакей кымбатын айткан сөзүн дагы бир жөнү бар. Ушуга кымбатты да колдогондор барбы? Балким кымбат кээ бир жерлерин дагы унутуп калышы мүмкүн. Андай эмес, мындай биздин ата-энелерибиз мындай деп баягы ким айта алат? Анда ким? Биякта кызыбыз бар, э? Саламатсыздар, урматтуу окуучулар. Мен ушул Мамыров мектебинин 11-чи классында окуйм, Бузурманкулова Жылдыз атым. Мен бул кымбаттын айтканына кошулам. Анткени бардык адамдардын ар бирин өзүнөн болот. Биринчи очередь өзүнө зависит дейт. Кээ бир адам жаман жагын алат дискотекага барганда, кээ бир адам жакшы жагын алат. Жакшы жагы кандай? Эми ошол жерде дискотекада деле кээ бир пайда келтирген жактары бар да, мисалы нервиң чарчайт үйдөн, ар нерсе кыжалат болосуң, дискотекага келсең билейсиң, билегендерди көрөсүң, кандайдыр бир кичине болсо дагы бир жыргап аласың, э? Рахат алпай? Жок, 100% болбосо да бир 10 же 20% мен эс алып калышы мүмкүн. А кээ бир адамдар бар, дискотека десе эле, вечер десе эле кымбат айткандай таптакыр ою башка жака кетет. Бул менен эмне айткым келет? Кээ бир ата-энелер бар, вообще вечерге дагы дискотекага да кой бербейт. Кээ бир ата-энелер бар, мейли бара бер деп бош эркин коет, өзүң билгениңди жасай бер дейт. Эми бардык нерсени салыштырууга болбойт, беш кол барабар эмес. Аны үчүн эми беш кол өзү барабар да болбойт да. Конечно, барабар болбойт, эми ошон үчүн ага дагы адамдарды салыштырыш керек да, ошо беш колдой эле. Кимизиники туура, кимизиники туура, жибергеники туурабы, жибербегеники туурабы? Эми дискотекага. Экөөнүн тең, эки жагында тең туура жактар бар. Жибербеген ата-эне эми балам жаман болсун дебейт. Бир ата-эне жибербей койсо жаман болсун дебейт. Бир ата-эне жиберип койсо жаман болсун деп жибербейт ал дагы. Баардык ата-эне өз баласын жакшы болсун, жакшы жолго түшсүн, жакшы бир кесип мээз болсун деп ойлойт да. Кай ата-эне эле баласын, кызын жаман болсун, ушу бузулуп кетсин десин. Демек ата-энелер жакшы жана жакшы болсун деп тилейт да. Урматтуу жаштар, силер буйруса, могул биздин май айы өтө майрамга бай айлардан. Мына азыр жакында акыркы коңгуроо келатат. Анан ушул коңгуроодо кээ бир биздин жаштарыбыз мен тигиден калып калдым, же болбосо биз мындай майрамдашыбыз керек деп ата-энелерди кыйнагандар да бар. Анан ушул майрамда силер ата энеңерди угасыңарбы, же эже агайыңардын айтканын угасыңарбы, же өзүңөр баягы бир сөз менен айтканда эң баш деп коет го, же ошондой иштер менен жасайсыңарбы? Жок, ал эң баштык эмес да, өзүнүн каалоосун аткаруу эң баштык эмес. Жок, мисалы кээде маданият тескерисинче ушуну силер кандай түшүндүңөр? Анда жаштардын оюн уксак, коркпой үркпөй айтсаңар, майрам жакшы, бирок ошол майрамда ата энелер кээде ыйлаган учурлар да бар. Анан ошондо кээ бирөөлөр жанын кыйгандар да бар. Туурабы же туура эмеспи? Мен жаштарга суроом бар да. Мисалы ата энеге моюн сунуу деп бүт буйругун аткарганды моюн сун дейт да. Мисалы кыздарга айтса, кызы мынууга күйөөгө чык десе чыгыш керек, бала мынууга үйлөн десе үйлөнүш керек. Ошого чейин макул болсо анда тил алды дейт да. Анан эгерде жок, мен андай өзүм бактым, өзүм курушум керек десе анда тил албады эсептейт да. Анан ошо силер канча процентке ата энеңерге моюн сунасыңар? Ушул ата энеңер ата энеңердин айтканына кошуласыңарбы? Турмушка чык десе мынул жигит татынакай эле жигит экен десе кошуласыңар, кошулбайсыңарбы? Ата эне тийге турмушка чык же болбосо буга үйлөн дегенге кошулбайм. Ар бир адам өзүнүн келечегин өзү ойлош керек. Ал ата эне, кээ бир ата эне бар жалаң байлыгына карап, же болбосо ал бала жашынакай болсо ичпей чекпейт десе эле ошого бериши мүмкүн. Кыз деле өзүнүн бактысын ойлойт, бала деле өзүнүн бактысын ойлойт, келечекте өзү бактылуу болуш керек. Ал ата эне кантип ойлойсуңар? Мисалы мен антип ойлойм, ата эне чык деген жакка чыкпайсың, э? Туура. Жаштар сүйлөсүн. Чык дегенге чыгасыңбы? Жок, ага мен чыга албайм, ата энемдин айтканына чыга албайм. Анткени бул ата эненин ортосундагы эки ата эненин ортосундагы болгон мамиле үчүн. Анткени ал экөө ортосунда мамилеси жакшы болсо бири бирин кудалап койсо болот. А бирок ал эки баланын, кыз менен баланын ортосундагы мамилеси начар болсо алар балким бактылуу
болушпай калышы мүмкүн. Анткени ал бала менен кызын ортосунда мамилеси начар болсо, бири-бирин жек көрүшсө, анда алар бактылуу болбойт. Ошол себептен ата-эне бул өзүлөрүн кызына жана баласына мындай өзүнүн бактысына балта чабышы мүмкүн. Жок, сен сүйлөшүп жүрдүң да, 2 жыл сүйлөшүп жүрдүң, андан кийин жигитиң да жакшы өзүңө жагат. Анан ата-энең бирок сага караганда көбүрөөк билет. Анан кудалашып келип калды ушул кызыңды берип деп. Анан сиз ата-энең айтканына чыгасыңбы же берки жигитиңе чыгасыңбы? Эми кандай бул ата-энен билбейм, ата мен баланы жакшы көрсөм, ал бала да мени жакшы көрсө, бирок бала эми бала өзүнө тең болсо, бул азыркы заманда эми жашоосу тың болсо жана бала жакшы болсо чыгышың мүмкүн. Анан бул бала кантип чыгышың мүмкүн? Бул эми бала атене макул болуп атса жана кыз дагы ага макул болосо чыгышың мүмкүн да. Жигитиң эмне болот жигитиң? Ошо мен кыз балага чыгып атпайм, ошо жигит да макул болуп атса балким. Мисалы мен чоң кызга суроо мындай да, сен сүйгөн жигитиң колунда жок да. Анан атенең ойлонуп атат да, мына кызым чыкса мына бага албайт кызымды. Бир бала төрөгөндөн эки бала төрөгөндөн кийин менин кызым качып келет деп туруп, анан кийин кызым чыкпа, анан көчө мынага чык, бул колунда бар деп атат. Кандайсың анан? Бул жерде мындай да, баланын колунда бар болсо деле, азыркы заманда балдардын колунда бар болсо булар жаман ишке барышы мүмкүн да. А бул баланын колунда жок болуп бала түшүнүктүү болсо мен чыгам да, анткени ал бала түшүнүп эми колунда бар болуп турса деле ал бала начар бала болсо ага билбейм, ал мен өзүмдүн жашоомо өзүм балта чабып аткан болуп калам да андайчы. Балким ошо сенин атаның сен жөнүндө ойлобойт э? Начар баланы жакшы кылып алышым сенден. Начар баланы жакшы кылып алышым ал өзүмдүн милдетим болуп калат да, бирок ал бала колунда жок болгон менен бирок жакшы бала да. Биз төс менен айтканда красавчик. Атаның сен жөнүндө ойлобойт э? Жок, эми красавчик деле эмес. Өзүнүн кудайдын берген жашынакай эле өңү бардыр, бирок балада акыл болсо болду да. Жакшы, жаштар сүйлөсүн. Чоң кыз, сенин атаның эмне сен жөнүндө ойлобойт э? Сенин келечегиң жөнүндө жөн эле берип кое берет э? Ал эмне ойлобойбу, тиги жигит могу жигит жакшы жүрүү, жүрүш турушу жакшы экен, атенеси да жакшы экен, келечекте менин кызым менен болсо бул кызым жакшынакай жашайт экен деп ойлобойбу атенең? Эми жөн эле ойлонбой эле бере беребү? Жок, атенеге түшүндүрүп айтып атпайлыбы? Анткени ал бала колунда жок болсо эле бербей койсо, анда азыркы заманда билбейм, айылдагы балдар анда бүт эле колунда жок болуп калса дейби, кандай болот анда? Анда айылдагы балдарга кыздар тийбей калабы? Жаштар сүйлөсүн. Саламатсыздарбы? Мен 11-чи класстын Аманкамал Муратында орто мектебин 11-чи классынын окуучусу Кеңешбек кызы Асель. Бул жерден биз атенеге каршы чыгып жатабыз жана жогорудагы окуучулар. Мен буга 50% кошула алам, анткени бул 50 эле? 50% кошула алам. Атене туура эмес айтып жатат дегенге. Анткени атене дагы балага жакшы болуусун каалайт. Мисалы менин атенем мага айтпайт да эч качан, сен турмушка эле чыгып ал деп. Анткени менин атенем жөндөмүмдү, кандай өзүмдү алып жүргөнүмдү билет. Бирок ошол кээ бир ата энелерден да ката кетиши мүмкүн да, туурабы? Албетте. Муну мен айткым келип жатат, атене өзүнүн баласын эне балага сынчы деп коет эмеспи? Ошол эне билет да баласынын кандай экенин атенеси билет. Ошонун жөндөмүнө, өзүнүн аракетине карап айтат. Эгер мен ошо быйыл эле мисалы турмуш курууга даяр болсом, ошого гана жөндөмү бар болсо айтат да, эми ар бир адам өзүнүн ата энесине макул болуш керек. Кыздар ошол канча жашында турмуш курууга жөндөмү туура болуп калат, дайын болот канча убакта? Бул биологиялык илимдер боюнча 22-23 жашта, ал эми азыркы мезгилде мен ойлойм 21 жашта бардык жактан кыз бала жетишет деп. Жаштар сүйлөсүн. Бул жерден ата энелерге бул
karşı söz айтылып кетип атат да. Ата-энеле эч убакта баласын жаман жолго салгысы келбейт. Баласын да бактылуу болсун, ушунун көзүнөн жаш акпасын деп ойлойт. Бул жерден мисалы үчүн ата-эне баланын байлыгына карап, кээ бир ата-энелер мисалы үчүн көп эле жерден көргөн эмесмин, укканым. Кээ бир байлыгына карап эметиши мүмкүн да. Бул сен эмнесине карайсың? Бакыт деген бул байлыкта эмес да. Бакыт деген бул бет түзүлүштө эмес. Бакыт деген бул жүрөктө болот. Бул адам канча жүрөгү таза болсо байлыкка да карабайт. Байлык бул колдун кири эмеспи? Байлык байлык кетиши мүмкүн, бирде келиши мүмкүн. Байлыкты бул көп эле байлыкты алып бергенде ошончолук адамга түйшүк жаратышы мүмкүн. Ошондуктан мен ойлойм, байлыкка дагы эмес, бул адамдын жүрөгүндө тазалыгына карайт болчу. Демек атене кызы мунууга чык дегени туура эмес. Сен ишенбейсиң атенеңге, туурабы? Бирок ата-энемден сөзүн эки кызым келбейт, бирок ата-энеме да ошо жектен айтмакмын да. Асель мисалы 50% ишенем деди да, 50%ына макул болот экен. Сенчи канча пайызына макул болосуң? Эми бул жерден ар бир эле ата-эне ар бөлөк айтышы мүмкүн. Ата-эне бүттүк эле бир сөздү айта бербейт да. Анан эми ошол жектен мисалы үчүн ата-энем мага ушул балага турмушка чык, ушунун колунда бар экен, сен кыйналбайсың, мынтпейсиң деп айткан учурда айтат элем да. Мисалы үчүн ал бала мүмкүн байлык, мен сиз байлыгына карап бергениңиз шартта ал мүмкүн мага мени бактылуу кыла албастыр. А мүмкүн сен демек ишенбейсиң ата-энеңе? Ата-энеме мисалы үчүн эгерде байлыгына карап, сен байлыгы бар экен, ушуга турмушка чык десе каршы элем. Демек кымбат ушундай учур боло турган болсо ата-энесине апайсыз чыкканга дайын. Ата-энең ойлонуп туруп, анан кийин жакшы ойлонду да. Ата-эне деле көп ойлонду, кызым бактылуу болсо экен деп. Анан кийин кеңешип, аябай. Анан кийин келип сага айтты да, кызым ушуга чыгып албайсыңбы деп. Анан сен ишенбейт экенсиң да ата-энеңе. Мен ойлойм да, ата-энем эч убакта мага мынтип айтпайт болуш керек да. Айткан шартта мындай эгерде айтмакмын. Эмнеди айтмаксың? Жок, жана жок эмес. Жок эле демекмин да эми. Билбейм, ата-энеме деле ата-энем сөзүн эч убакта эки кылгым келбейт да. Эгерде ушундай ситуация болуп кетсе туруш